Бирок мен буларды психология деп таптакыр эсептебейм. Анан алар керек эмес деген сөз эмес, алар деле керек, бирок баягындай баягы баардык эле нерсенин баягы терең жагы болот, анан кийин үстүрт жагы болот да. Бул коучтар, ошо суицид дегендер баардыгы бул үстүрт психологиянын баягы үстүрт жагы да. Копол айтканда, көбүгү. Коуч жолдошторго айтат элем да, чыныгы психологияны бузуп коюп атышат, чыныгы психологияны бузуп коюп атышат. Анан кийин аларга көпчүлүк, себеби адам баласынын табияты мындай да, оор нерседен качабыз да. Биз өзүбүздү оңдош керек болгон, өзүбүз мээнет кылышыбыз керек болгон, ичибизден өзгөртүшүбүз керек болгон нерселерден качып, бирөө эле биздикин оңдоп берсе да. Анан ошондой моменттерде баягы өзүңдү сүй, өзүңдү сыйла. Мен ага каршы эмесмин, мен деле өзүн сүйгөнгө үйрөтөм, мен деле өзүн сыйлаганга үйрөтөм. Бирок терең психологиянын өзүңдү сүй дегени бул өзүн сүйбөгөн киши башкаларды сүйбөйт. Биздин үйрөткөндөн максатыбыз ошол. Эгер мен өзүмдү өзүм сүйүп турсам, жаралганыма ыраазы болсом, ушул бүгүнкү тагдырыма ыраазы болсом, мага келген кишини дагы ошого үйрөтө алам да. Анан кийин сен кул эмессиң, сен чай куйба деген нерсеге эмес да.